Негизи эле Назира билесизби, кыргыздын желегин алыстан желбиретип, бийиктен желбиретип, алыс жууга тааныткан бул спортчулар дагы болот экен. Анан өзгөчө мамлекет эгемендүүлүгүн алган жылдарда кыргыздын атын угускан, мисалы Айсулуу окшогон кыргыздын таланттуу деп коелу, күчтүү деп коелу ушундай кыздары болду. Ошолордун арасында дагы биздин Өмүржан Молдодосов деген агайыбыз бар. Агай ошол оор атлетика боюнча бир топ биздин спортчуларды даярдап келатат. Аларга таалим тарбия берип келатат. Алар менен бүгүн эгемендүүлүк майрамында бир жакшы маек куралы деп чакырганбыз. Анда эмесе сиздерге чакырып алалы. Өмүржан Молдодосов агайыбыз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу. Ошондой эле Эмил Молдодосов оор атлетчи, эл аралык класстагы спортчу. Келе бериңиз агай. Келе бериңиз. Ошондой эле келиңиз Авазбек Аманбеков Кыргызстандын кикбоксинг боюнча чебери. Ошондой эле Адилет Улан уулу ислам тилештик оюндарында кикбоксинг боюнча медалдын ээси. Куш келипсиздер. Сиздерди тааныштырып, жакшы учурашалы. Дагы бир жолу сиздердин майрамыңыздар менен Назира экөөбүз улуттук канал Замана студиясы чын дилибизден куттуктайбыз. Рахмат келгениңиздерге. Жеңишиңиздер кут болсун. Жакшы жаңылыктан баштайлы агай. Хорошо, жакшы. Кандай барып келдиңиздер? Кандай орундарды эледиңиз? Ушул спортсмендердин көрсөткөн тыянактары, жыйынтыктары сиздин купуңузга толду же дагы иштеш керек беле? Эми спортто өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бул исламский оюндарына биз уже 2-3 жыл мурун эле даярдана баштаганбыз. Бул эми бир айдын ичинде, бир жылдын ичинде даярдана албайт любой спортсмен. Анан эми ушул жака биздин мамлекет спорт жетекчилери атайын ишенип жиберип аткандан кийин ал жүк биздин мойнубузда турат, тренер менен спортсмендин. И ошондой орусча айтканда ответственный, абдан ответственный иш болгондон кийин биз кандай условия болсо да болбосо дагы ошо мелдештен медаль алып келип бир элибизди жетекчилерди, мына өзүңүздөр согон журналисттердин баарын, телевидениянын баарын сүйүнтөлү деген эме менен кеткенбиз. Кудайга шүгүр, бизге 4 оор атлетикадан 4 бала орун беришкен, биздин госагентство. Анан ошо 4 баланын 3-өсү медаль алып келишти. Вот медаль. Эмил Молдодосов серебро алды. Расулбек Бекдөлөттөрдү билесиздер, 6-чы месте олимпиада алган жигит. Ал окуучум бронза алды. Анан кийин биздин кыздар дагы жакшы чыгып атпайбы? Мына Айсулуу баштаган кыздар. Биздин оор атлетикада дагы жакшы Канымжан деген кызыбыз бронза медаль алып бизди биринчи сүйүнтүп, анан кийин биякта кыргыз элинен телевидениеден көрүп элдер да сүйүндү деп ойлойбуз. Ушундай успехтер менен келдик. Жакшы. Өмүржан ага, сиздин биз ушул оор атлетика боюнча кыргыз спортунда Молдодосовдордун өзүнүн династиясы бар. Мынакей уулдарыңызды тарбиялап келатасыз, уланды кыргыз эли жакшы тааныйт. Бул уулдарыңызды өзүңүз мындай кел ушул оор атлетика менен машык деп сиз жол көргөзүп мажбурлап коесузбу же өздөрү эле бирин-бири көрүп эле бул династияны улантып келе атабы? Эми мен өзүмөн баштасам, мен өзүм 7-8 класста Юрий Власов олимпийский чемпиондун библиотекадан китебин окуп, күчтүү болуш өзүңдөн деген китеби бар да, ошону окуп, анан кийин мен ошо оор атлетика менен заниматься этип, анан физкультурный академияга келип окуп бүтүп, анан кийин аганы көрүп үйнөсөт дегенде менин 2 иним дагы Эсен Үсен деген да экөө тең чемпион союзу болгон убагында. Экөө тең заслуженный тренер. Эми көп айтып берсем мактанат деп айтып бердим. Анан кийин калган анан ошо Эсен инимдин уулу Молдодосов. Жана айтканда аганы көрүп үйнөсөт дегенде булар дагы агаларын өсүп, мына Уланды билесиздер, Улан Кутман Султан деген менин 3 уулум тең. Анын аркасынан мына бул уулум дагы улантып келатат. Эми булардан кээ бир туугандар ойлоп калышы мүмкүн, өзүнүн балдарына эле займача эте берет. Жок, менин союз кезинде 5 чемпион Советский Союз даярдагам. Бир
чемпион Европаны. Анан Хиросимадагы Азиатский игрде Миздал Шарипов деген жигитти даярдагам. Ал мага 7-чи классынан келген. Ошо анан кийинки чемпион союзу Андрей Бадов дегендерди билесиздер. Жакында эле Рио-де-Жанейродо Изат Артыков его подготовил. Анан жакынга свежий болсо Бекдөлөт Расылбеков. 6-чы место Олимпиадада, анан чемпионат мирде серебряный медаль алды. Ушундай успехтер менен анан калганда өсүп келаткан жаш жигиттерди чемпион болом деген жигиттерди тарбиялаганга аракет кылам да, жөн эле басып жүрөлү келип кеткен болбойт. Ага мен убактында кетирим келбейт. Даныйын көрүп, өсүп кыргыздын желегин көтөрөм деген бала менен бүт ичкен ашымды дагы таштап коюп иштегим келет да. Жакшы, чемпиондор менен сүйлөшө дагы, Кандайсыз андан кийин? Нормально. Кандай бар келдиңиз? Жакшы сау. Атаандашыңыз жөнүндө кээбирээк айтып берсеңиз, оор болсо керек бул жеңиш табыш. Любой спортто кыйынчылык болот, соперниктер болот. Бул медаль бизге оңой келген жок. Өмүржан Молодосовичке чоң рахмат, личный тренерим. Ага айтып кеткендей, биз 1 ай 2 ай даярданган жокпуз. Жыл менен даярдандык. Мелдеш соперниктерим өтө күчтүү соперниктерим болду. Всегда чыгып жүргөн бул менин жаңы категориям 89 олимпийский вес. Жаңы категория, жаңы балбандар, атаандаштар. Менетибиз чоң болчу. Ага айтып кеткендей, желкебизде чоң жүгүбүз бар. Баргандан кийин медаль алышыбыз керек, кыргыздын желегибиз желбиретишибиз керек деп барганбыз. Кудай буйруп серебро медаль алдык. Жакшы. Биз телекөрүүчүлөргө айтып коелу, бул жерде оор атлетиктер менен кикбоксинг шеберлери дагы отурат. Мынакей биздин Авазбек Аманбеков кикбоксинг боюнча дүйнөнүн 3 жолку чемпиону, кыргыздын атын алысчылыкка тааныткан мыкты спортчубуз. Авазбек, негизи эле баягы сыртка чыкканда өзгөчө. Ошондо спортчулардын мүмкүнчүлүгү да бааланат эмеспи? Анан кыргыздын кырмызы кызыл желеги желбиреп турганда өзүбүзчө мамлекетпиз. Ушул кандай сезимдер болот? Биринчи. Эмне көзгө тартылат? Кыргыз деген элекенибиз, ала тообуз, ак калпагыбыз мисалы да. Эмне көзгө тартылат? Ошонун баары көзгө тартылат. Негизи өз алдынча эгемендүү өлкө болгондон кийин ушунча мамлекеттин арасынан болгондо да биз чакан эле өлкөбүз да. Анан ошо чакан өлкө болуп чоң державалардын арасында Кыргызстандын желеги көтөрүлүп аткан бул өзүнчө бир сыймыктуу, ошол эле учурда толкундануу менен кабыл аласың. Анткени пьедесталда турган учурда көпчүлүк учурда ошол нерсенин баары эске түшүп, ошончо өлкөнүн арасынан сурулуп чыктым, ошончо өлкөнүн арасынан Кыргызстандын желеги желбирип атат деп ошол сезимде, ошол ойлор оюңа келип, анан толкунданып көзгө жаш алган учурлар болот. Негизги жалпысынан айтканда бул аябай жагымдуу. Муну сөз менен айтып бере алгыс, сөз менен түшүндүрө алгыс, ушундай бир сезимдер курчап алат да. Анан эң негизгиси ушул спорт аркылуу спортчулардын бул мен ойлойм, ошо желектин көтөрүүсү, анын машыгуулары жана эл аралык мелдештерде ушундай бир жыйынтыктар көрсөтүүсү бул спортчулардын тандап алган мамлекетке бир пайдамды тийгизейин деген ушул жол да. Спорт аркылуу дагы ушундай чоң пайда тийгизсе болот, өлкө желегин желбиретсе болот. Биздики бул ислам оюндарында кикбоксинг боюнча бир аз маалымат айтсам, кикбоксинг боюнча 5 балабыз барган. Курама команда. Ислам тилектештик оюндарына. Ислам тилектештик оюндарына 5-өнүн ичинен ошо 2 коло, анан 1 күмүш медаль алып келишти. Улануу Адилет ошол күмүш медаль алып келди жана 2 балабыз Аброр Хакимов менен Бихуров Азиз деген жигиттерибиз ошо барып керекке жарап келишти. Эң негизгиси анан булар жаңы өсүп келе жаткан балдар. Буюрса ошо азыздан акырындап ошо эл аралык мелдештерге катыштырып тажрыйба топтоп жатышат. Алдыда максатта ошо Азия чемпионаттары, дүйнө чемпионаттары буюрса ошол жактан жыйынтык көрсөттүк деген. Жакшы, Адилет эми атаандаш кандай болду? Анан күмүш медаль деле жакшы. Баягы айтып коюшат го Өмүржан ага. Генерал болууну эңсебеген солдат эмес деп жана. Алтын деп тилек болду беле, алтын алсам деген. Кандай болду? Ойлор кандай болду? Кандай тилек менен бардыңыз? Ар бирлер спортчунун оюнда алтын алсам деп баратым керек. Мен аракет кылып алтын алам деп баргам, экинчисини алам деген мындай ой жок болчу. Ар бир эме мындай биринчи бойдогу, экинчи бойдогу мындай кыйын болду. Финалда
утам деп эле ишенип чыккам, өзүмө бирок буйрук экен, утулуп калдым. Эмнеден улам күмөш алып калдым деп ойлодуңуз? Видеону кийин кайра Кыргызстанга келгенден көрөсүз болуп турбалбы? Бул жер мындай калсам болмок экен, атаандашымды деп. Бой бүткөндөн кийин эле отуруп алып, бир аз эс алып, бойду көрөсүң. Анан карап турсам, мен уруп атсам, тиги Турциянын мушкерине бал берип атыптыр. Кичине калыстык болбой калдыбы деп ойлойм. Калыстык. Агай, эми бүгүн майрам, эгемендүүлүк алганыбызга туура 31 жыл болуптур. Сиз канча жашта элеңиз ошол эгемендүүлүктү алганда? Эгемендүүлүктү алганда 35 жыл. 36-37 жыл болушу керек болчу. Кандай сезимдер болду эле ошондо? Эми эгемендүүлүктү алганда мына мамлекеттик жерибизде баардык отурустар эмес, мына спортто да аябай жакшы, ушунчалык кубанычтуу сезимдер пайда болот экен да. Эмне дегенде чемпионат Азиябы, Европабы ага барыш үчүн эң биринчи СССРды утуш керек. Анан кийин анан барасыз Европага, мирге, Олимпиадага. Азыр эми биз тренерлерге, спортсмендерге абдан жол ачылды да, мен эгемендик болгонубузга ушунчалык кубанычтамын. Потому что азыр прямой эле барсак болот да, эгер подготовленный кыргыз элинин желегин көтөрөм деген ишенген, медаль алып келет деген жигиттер, кыздарыбызды түз эле командировать этсе болот да, ошол жака. А мурун СССРдын утуш керек, анан кийин аны сборныйга кириш керек, анан кийин барсаң бардың, барбасаң калчың да. Азыр эгемендүүлүк болгонубузга ушунчалык сүйүнөм. Бир спорттун ичинде да аябай мындай жол ачылды да. Эгемендүүлүк, бүгүнкү эгемендүүлүк күнүбүз бүт кыргыз эли сүйүнүп атат болуш керек. Болуш керек эмес, точно барып сүйүнүп атышат. Бүгүн Өмүржан ага, жакшы сөзүңүздү ойлойм. Мынакей сиздин биз карап отурсак бир топ наамдарыңыз бар экен. СССР спортунун чебери. Эми айта берсек баары көп экен. Мен Кыргызстандыкын гана айтып койдум да. Анан жана айтпадыңызбы? Молдо досту өзүнүн эле балдарын тарбиялаган го деген. Кыргызстандын баардык жеринде сиз талим тарбия алган балдар кыргыздын желегин алыс жуука желбиретип атпайбы? Улуу муундун өкүлү катары айтсаңыз. Азыр ошол эгемендүүлүк алган жылдардан кийин мамлекет баардык тарабынан эле оор жылдарды басып өттү. 3 жолу өзгөрүү болуп кетти, өзүңүз билесиз. Анан азыр спортко кандай көңүл бөлүнүп атат? Спортко бир көңүл бөлүнүп атабы? Эми азыр мына азыр деле карабайсыздар, азыр мына исламский игр болуп атканда азыр бизден 158 делегат бардык. 158. Бүт спорт боюнча бардыгы. Эми ошо барганда көпчүлүгү 31 медалбы канча бардык спорттон кур келген жок. Ар бир спорт эмгеги менен медаль алып келишти. Кыргыз элин сүйүнтүп, элибизди сүйүнтүп. Элибизге, жерибизге жүзүбүз ачык, жарык келдик да. Анан эми эгемендүүлүк алганыбыз абдан ушунчалык элибизди сүйүнтөт. Ушул жолдон тайбай эле кете берсек, Кудай буйрса, мына азыр президентибиз да спортко абдан жакшы көңүл буруп атат. Ай өзү да бывший спортсмен. Анан эми мы радуемся просто ушундай спортко көңүл буруп, спорт это ден соолук. Канчалык не обязательно спортмен заниматься, мындан физкультура, спорт, ден соолук чыңаш үчүн дагы жалпы элге керек эмеспи спорт. Анан эми канчалык спорт менен заниматься этсе, ошончолук элибиз уул кыздарыбыздын баары ден соолугу чың болот эмеспи? Анысыңардай жакшы жол ачылып атат, Кудай буйрса. Рахмат. Ийгилик каалайбыз, Назир экөөбүз. Мынакей сиздердин менен сыймыктанабыз. Таң эрте бүгүн ыйык күн да, улуу күн, ошол күнү мына биринчи мейман болдуңуздар. Дагы бир жолу сиздердин майрамыңыздар менен чын дилибизден куттуктайбыз. Бар болуңуздар. Рахмат, бирге болсун. Биз телекөрүүчүлөргө айта кетели, мына Чуңкур чакта бүгүн чоң иш-чара болот деп эдикпи? Ага өкмөт башчысы, Кыргыз Республикасынын президенти катышуусу күтүлүп атат. Ошондой эле кыргыз интеллигенциясы катышат. Ошол жерде 3 күндөн бери Салбурун фестивалы болуп атат. Ошол Салбурун фестивалынын жүрүшү туурасында биздин кабарчыбыз Нургыз Караева атайын материал даярдады.